Сүймөнкул агабыздын кыргыз маданиятына коскон салымы кино искусствосу менен гана чектелбейт. Ал таланттуу сүрөтчү, кыл калемдин мастери катарында мыкты эмгектерди жаратты. Анын негизги кесиби сүрөтчүлүк өнөрү Чокморовдун өмүрүндө өзгөчө орунду ээлейт. Бул өнөрүн дүйнөгө таанымал болуп, зоболосу бийик болуп турганда дагы, жаны ооруп, өлүм алдында турганда да таштаган жок. Өмүрүнүн акырына чейин карманды. Кийинки муунга айтар сөзүн негизинен сүрөтчүлүк өнөр аркылуу айтып кетти. Таланты ташкындап, атагы ааламга жетип, алдыдагы чоң максаттарды койгон кезде катуу дарт менен күрөшкө мажбур болду. Тагдырдын оорусун бийик нарк населин сактап өттү. Улуу адамдын жүрүм-турумун үлгүсүн көрсөттү. Сүймөнкул Чокморов тагдырдын жазганын залкар инсан катары татыктуу көтөрдү. Ошол жылдары да элибизге ополтоодой мээнет кылды. Накта шедевр болгон сүрөт чыгармаларын жаратты. Мынчалык темирдей эркти, чыныгы кайратты, жан кыйналып турганда да элим деп жашаган, майталбаган күчтү көрсөтүп, кыргыздын кыран уулу Сүймөнкул Чокморов бизге жашоонун дагы бир сабагын калтырып кетти. Урматтуу мекендештерим, Сүймөнкул агабыз залкар талант гана эмес, айбири бийик, адамгерчилиги терек инсан, мекенчил адам, чыныгы кыргыз уулунун символу. Улуттук намыстын бийик үлгүсү болуп калды. Анын адамдык бийик касиеттери урпактарга үлгү болуп, көрпендиликке азгырылбай, турмушта бийик абир менен жашоого үйрөтөт. Кыргыз эли, кыргыз жери дагы ушундай таланттар жаратат деп үмүт кылабыз. Бүгүн эскерүүбүз залкар инсандын көп кырдуу талантына болгон сый-урматыбыз гана эмес, улуу инсандын улуу рухуна, бийик намысына, терең абирине болгон таазимибиз. Урматтуу замандаштар, 17 ноябрда өз кесиби менен кыргыз дүйнөгө тааныткан, кыргыздын рух бийик көтөргөн киночуларыбыздын кесиптик майрамы. Арабызда Сүймөнкул агабыз менен чогуу иштешкен, кыргыз киносунун кереметин жараткан залкар кино ишмерлери, улуу муундун өкүлдөрү олтурат. Сиздерди кыргыз маданиятына сиңирген эмгегиңиздерге таазим этебиз. Сиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Бар болуңуздар. Сиздер улуттук маданиятыбыздын дагы байытып, өлкөбүздүн өнүгүүсүнө татыктуу салым кошосуз деп ишенебиз. Кино чөйрөсүндө Сүймөнкул Чокморовдой залкар таланттар дагы жаралат деп биз терең ишенебиз. Сүймөнкул Чокморов чыныгы адамдык асыл сапаттарга, терең акылга, күчтүү эркке, жигиттик кайратка ширелген өзгөчө инсандын үлгүсүн көрсөттү. Ички дүйнөнүн тазалыгы, абийир менен намыстын баарынан бийик тутуп жүрүп өттү. Ал улуулук менен жөнөкөйлүктүн, атак даңк менен нукуралыктын, залкарлык менен кичипейиликтин гармониясын сактап жашады. Тартылган фильмдеринде мыкты образга жаратпастан элибиздин чыныгы улуттук жүзүн, улуттук мүнөзүн, улуттук айкөлдүгү менен каармандыгын көрсөттү. Кыргыз өнү Чокморовдун өнүндөй болуп дүйнөгө тарады. Ал кыргыздын руханий символуна айланды, элибиздин нукура сүймөнчүгү болду. Сүймөнкул менен мекендеш болгонуна ар бир кыргыз сыймыктанды. Анын талантын Акира Куросава менен катар россиялык, япониялык, европалык, америкалык кино ишмерлер абдан жогору баалаганын билесиздер. Ошентсе да эң жогорку бааны өзүнүн улуу замандашы, пикирлеши Чыңгыз Айтматовдун Сүймөнкулдун кош канат таланты, сүрөтчүлүгү менен кино актерлугу жалаң гана кыргыз искусствосуна эмес, жалпы дүйнөлүк маданиятка таанык деген сөздөрүнөн тапсак болот.